Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтү каналынын катталуучулары, туугандар! Бүгүн 19-март 2025-жыл, туугандар. Биз Жалпак Таш жергесиндебиз. Жалпак Ташта мына ушул өспүрүм сатууга коюлуп атат. Жаныбар, мойнун тике алып жүргөн мына ушул өспүрүм сатууга коюлуп атат. Ээсинен бир катар маалымат алабыз. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, колдоо иретинде бирден лайктан басып туруңуздар. Мына ушул өспүрүмдүн маалыматын четинен сурайбыз. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Бул ат боюнча, өспүрүм боюнча маалыматын берели. Жашы канча болду? Жашы бышты болду жазга. Мына жазга уже бышты болду. Бул жерде мына быйыл эки улакта эле чабылып жүрдү, айылда эле. Улакта деле чабылып жүрдү. Ооба. Машалла, жаш болсо дагы улакка чабып уже үйрөтүп коюпсуз акыйда. А, улакка үйрөндү. Анан жоош жаныбар. Жоош. Полный мал сал. Баягы дагы бир видеосу бар эле, ону тарта келбептим да. Негизи сорпок сорпоктор аралашып жүрөт эле пут суттарындачы. Жоош. Жоош, теппей. Порода кандай? Порода кайра кара байыр, өзүбүздүкү, кыргыз жылкы. Кыргыз жылкыдан да. Машалла, ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу өтө коро. Коро, буту колу жакшы, таза. Айып жок вообще. Машалла, мына бою канча чыгып калат? 1,55тен үстү болуш керек, тартпадым бирок. Өлчөбөдүңүз? Өлчөбөдүм. Чама 1,55тен нарак берагы болуп калат дейт. Мына жаныбарды көрүп атасыздар, машалла. Жакыныраак алып келип коеюнчу, ака, жакындай көрсөтөлүчү. Сынып ашы мүчөлөрү, мына жаныбарды. Эми өзүнүн кыргыз жылкы экен. Мына калла башын көрүп атасыздар. Көкүрөктөрүн, аркаларын. Көкүрөктөрүн, мына казыктарын, туяктарын көрсөтөйүн. Баардыгы таза дейт, буюрса. Дени сак экен. Мындайынан тегерет көрсөтөйүн. Мына артыңкы булчунеттерин, соорларын көрүңүздөр. Уже бышты, жазга бышты болуптур. Уже бүт эле үйрөтүп коюптур, минип, мындай тарбиясын келтирип, анан улакка дагы чабып үйрөтүп коюптур. Көрүп атасыздар. Ал эми бул жаныбардын баасын канча коебуз? Баасы арзан эле. 180 дедик. 180 000 сом кем болот? Кем болот. Дыйкан агабыз, туугандар, көрөсүздөр, 180 000 сом кеми болот дейт. Эми баа сураган алат. Дыйкан. Жаныбарды көрөсүздөр, туугандар. Жакшы соодаңыз берсин. Ушундай, туугандар, каналга кататыр катталып, лайктан басып коюңуздар. Бышты өспүрүм издеп жүргөндөр, көрүп кызыккандар байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот. Каналга кататыр катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар, машалла.